Таңшала көрсетуіс азыр бізге келіп қалған өте өзгөчө қонағыбыз бар. 1993 жылы Роза Гүлім аттуу үрөменин Кыргызстандын жаркын жылдызына айланган Кыргыз Республикасынын 90-чу жылдар Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Екатерина Великая орденинин ээси Айчурок эстрада театрынын жетекчиси Айчурок Иманалиева бүгүн Таңшалада. Кош келиңиз. Саламатсыңар. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Эми Таңшоола передачасы менен албетте маанай бийик болот. Бысмылда деп туруп эле таң атпай туруп алып эле ушул эл менен журт менен силер аркылуу Таңшоола телебирүүсү аркылуу мен жолугушуп жатканыма чексиз кубанычтамын. Кутмандуу таңыздар менен. Биз дагы кубанычтабыз жана акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшүп өтсөңүз, анткени сиздин инстаграм баракчаңызда акмалап калсак, сиз бир Орусияда жүрөсүз, бир күнү карасак дагы бир Орусиянын составындагы кичинекей мамлекеттерге барып келиптирсиз, ушул жаңылыктар менен бөлүшүп өтсөңүз. Мен эми өзүм ушул Кыргызстанда шоу бизнестин үстүндө шоу бизнес деген ат азыр эле келбедиби. Ушул эстрада тармагында эмгектенип келе жатканыма 25 жылдын жүзү болду. Өзүм убагында көптөгөн эл аралык конкурстарга ушул Кыргызстандын атынан конкурсант болуп катышып, бирде жеңип, бирде жеңилип, бирде үчүнчү орун, экинчи орун, бирде эчтеке албай иш кылып өзүмө жан дүйнөмө чоң байлык топтоп ушул убакка чейин аке азыр элимдин алдында кызмат өтөп келем. Кийинки жылдары ушул Кыргызстандын атынан жаш мыкты ырчыларды чоң эл аралык конкурстарга алып барып ушул кичинекей өлкөбүзгө тамчыдай болсо да салымды кошуп экинчи орундан ылдыйтыш элекпиз. Былтыр гран-прини алып келдик. Адилет Азимов менен Курал Чокоев менен Прагада болгон конкурстардан биринчи орунду алып келдик. Ошондой эле Башкарстандан. Эми кудай буюрса мынакей азыр жакынкы арада дагы бир эл аралык конкурстардын бирине эмес эки үчөөсүнө жөнөбүз дейбиз. Эми бул жашоодо ар кандай болот экен. Баягы ак кара бир тегиз жашоодо жүрөт дегендей ар кандай форс мажорный баягы нерселер болуп калат экен. Ошондуктан азыр кичине бара турган конкурсубуз артта кичине жылып турган учур, бирок ага карабай мен дагы эле ушул өзүмдүн сахнамды сүйүп көрөрмандарыма жаңы ырларды изденип, мен өзүм деле ушул сахнадан алыстап кеткениме бир жарым жылдай болгон болчу. Азыр болсо кайрадан ушул өзүм ырлар менен иштеп, кудай буюрса чет мамлекеттерге дагы эле Кыргызстандын байрагын бийик көтөрүп алдыңкы орундардан алып келе беребиз деп мен ишенем. Айчурок эже, айтыңызча Курал мырза Чокоевду дагы негизги элге таанылганы ошо эл аралык сынактар аркылуу таанылды. Андан соң Адилет мырза Азимов дагы жакшы ийгиликтерди көрсөтүп келе жатат. Түрк тектүү кыргыздар менен тамырлаш, тагдырлаш элдердин жергесине барып кыргыз музыкасын таанытып атканда үчүнчү орундан, экинчи орундан кем орун алып келбейсиздер. Бул жакшы көрүнүш. Мунун себептери эмнеде? Кыргыз музыкасынын уникалдуулугунда чыртса керек да. Кыргыз музыкасы эмне үчүн уникалдуу, эмне үчүн эл аралык сахнада биз ушул өз музыкабызды акыркы учурларда гран при биринчи экинчи местодон түшпөй жатабыз. Ооба, эмне үчүн? Себеби деле жок. Кыргыз эли өзү мындай үндүү пейили кең калк болобуз да. Ошондуктан мисалы мурунку учурларда 20 жыл мурун баягы техниканын өнүгүп өсүшү азыркы деңгээлге салыштырмалуу таптакыр башка болчу. Азыр болсо көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондуктан биздин жаштарыбыз дагы баймабай чет мамлекеттерге интернет булактары аркылуу баягы өзлөрүнүн үндөрүн жиберип алдын ала ал конкурстардан өтүп азыр мынакей абдан эле чоң бир жаштар үчүн мындай возможность болуп атат десек жаңылышпайм. А кыргыз музыкасы дүйнөдө эң бир жакшы бир баягы уникалдуу өзүнүн оригиналдуу бир ички кайрыктары менен ала тоодой таңшыган биздин ысык көлүбүздөй кенен диапазонубуз менен кыргыз музыкасы дүйнөлүк музыкадан айырмаланат деп ойлойм. Туура айтасыз. Жана биз бүгүнкү темабыз негизи ретро деп атадык. Мына биз сюжетти дагы көрдүк. Сиз Роза Гүлүм деген ыры менен биринчи ирет 19 жашыңызда чыккан экенсиз. Эмне үчүн ушул Роза Гүлүм ырын тандап калдыңыз эле? Кантип буйруп калды сизге бул чыгарма? Мен эми
ал учурда айылдан келип бул сахнагандай экенин биз эми телевизордон эле биздин улуу муундагы инсандарды көрүп Зейнеп Шакеева, Гүлбайра Момушева, ошондой эле Алтынбек Сапыралиев агайларыбыз, Чорок Кожомжаров агайыбыз жетектеген баягы ансамблдерди көрүп, ошолордун ырына суктанып телевизордон көрүп отуруп баягы машырланып ушундай улуу кишилер мени сахнага мындай сүрөп келди десем жаңылышпайм. Өзүнүн чыгармачылыгы менен. Өзүлөрүнүн баягы үндөрү менен эми биз үчүн аларды көрүш бул өзүнчө эле телевизордон ал учурда 25 жыл мурун баягы түстүү телевизор кээ бир бай үйлөрдө гана болор эле. Ак кара телевизорлорго барып алып туруп аларды баягы свет менен көрбөсөк да жүзүн үндөрүн укканга курсан болуп мен да ушулардай болот болду бекен. Мен ушулар ырдап аткан сахнада Кудайым буйруса мен да ырдайт болдум бекен деп мен кичинекей кезимен баштап эле ушундай мен өзүмдүн жакшы бир тилегим бар болсо. Туура жада калса бул ырга клип дагы тартылган экен. Жана эстесеңиз Роза Гүлү мисалы клип канча убакыт тартылды азыркы күнү мисалы айтып калышат орточо менен 3 күндө бүтөбүз депчи. Могу клипти карасаңар бетте макияж деле жок, ооз деле боелмогон, чачты деле тарап. Анда ал учурда мынакей бул клипке бир 25 жыл болуп калыптыр. Эми ал учур менен азыркы учурду салыштырмалуу такыр болбойт. Азыр мынакей клип мейкерлер чыгып атат, атайын менеджерлер иштеп атат, атайын бетти чачты жасалган баардык возможностьтер болуп атат. Ошондуктан мен кубанам ушул баягы клип деп эми ошол учурдагы жакшы клип болчу албетте. Канча убакыт тарттыңыздар эле? Бул клипти 25 жыл мурун Жылдыз эжекебиз тарткан. Жылдыз эжекебиз бир 2 күндө эле бүттүк го. Бир күндө эле бүттүк десем болот болуш керек. Мен бир күндө тарттык, экинчи күнү монтаждап эле Жылдыз эжеке бүтүрүп туруп, анан кийин баягы жүрчүлүккө чыкты. Жүргүчү сиз ушу эстрада ааламында десек да болот. 25 жылды жүзү болуп калыптыр аркалап жүргөнүңүзгө. Азыр эле айтып өттүңүз, мейкап визажисттер көбөйдү, клипмейкерлер саны абдан көп, бүт нерсе бар, баардык нерсе дайын. Эмне үчүн хитрлер же болсо адамдын жүрөгүндө чындап түнөп ала тургандардын саны барган сайын мындай сузарып бараткандай, эмне үчүн кайрадан эле ошо эскиден ырдалып кайрадан жаңылап жасалганда ал ырлар орду менен болуп атат дагы түнөктөп атат да, бирок жаңырдан ырдалып чыккан ырлар оңой менен мындай бир ичинде бир жан жоктой да. Ушул тууралуу бир ой жүгүртүп көрдүңүзбү? Аябагандай жакшы суроо болду. Кыска гана жооп берейин, бул акча гана маселеси. Кылымдардан кылымга биздин муундар, небере чөбүрөлөрүбүз ырдап кыла турган чыгармалар мынакей атай атабыз талалы Гүлгүнжаш Эгенчиевдин ырлары дей койчу, чын жүрөктөн оргуп чыккан эл үчүн музыка бул эч качан метр менен ченелип тараза менен өлчөнбөш керек. Ошондо гана ал музыка кылымдардан кылымга кала турган музыка болуп кала берет. Акчага жазылган музыка ал бүгүн бар эртең жок. Акчага да жакшы музыкалар жазылат, бирок көбүнчө азыр басым баягы мүмкүн көр турмуштун азабынан, кыйынчылыктын азабынан ушул акчага басым болуп кетип атат да. Анан кээ бир ырлар баягы өмүрү кыска болуп бир 2-3 жыл ошондон кийин жок болуп кетет, же болбосо бир 2-3 айлык болуп калган себеби да ошо деп ойлойм. Мурунку учурдагы баягы биз деле мына 90-жылдан баштап чыгып эл кол чаап койсо тим эле Алина, Мерген, Расул, Динара баарыбыз чогуу чыктык да бир агым менен эстрадага баш бактык ошол 90-жылдары. Биз анда акча эмне экенин билбечүбүз. Кийимибизге көбүрөөк кол чаап койсо чөнтөгүбүзгө 1000 доллар бергенсип эдиреңдеп сүйүнүп жүрө берчү элек. Азыркы учурда жашоо шарт ошого баягы түртүп атат. 15 мүнөттүк эфир эмес, 15 сааттык эфир болсо дагы бүтпөс көнөрбөс тема, каза берсек чыга берчү дей. Азыркы учурдан пайдаланып сизди микрофонго ушул ыйык аспап жана сиз үчүн бүгүн сахна болуп берсин биздин судьябыз Айчылык Иманалиева. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы түз эфирде таң шоола көрсөтүүсүндө бир гана сиздер үчүн каалап атабыздар. Над землей летели лебеди.
солнечным днем. Было им светло и радостно в небе вдвоем. И земля казалась ласковой, и в этот миг вдруг по птицам кто-то выстрелил и вырвался крик: «Что с тобой, моя любимая? Отзовись скорей! Без любви твоей небо все грустней. Где же ты, моя любимая? Искал подругу он, звал из гнезда, но молчанием ответила птице беда. Улететь в края далекие меня, любимая, за чужое зло, что мое крыло счастье не спасло. Ты прости меня, и была непоправимою эта беда, что с любимою не встретиться он никогда. Лебедь вновь поднялся к облаку, на крылья на землю упал. Я хочу, чтоб жили лебеди. Добрее.